Тажикстан мына 3 күндөн бери биздин территориябызда жүрөт. Тажикстандын жарандары, Тажикстандын армиясы куралданган. Абадан дагы сокку кылып атат, жерден дагы сокку кылып атат. Мына соцсеттерден өзүңөр көрүп атасыңар. Азыр эле курчоодо калды. Азыр или Жапаров, или Ташиев элге буйрук берсин, или военныйлерге буйрук берсин. Элге же курал берсин, биз өзүбүз коргоп алабыз андачы. Болсо, биз тынчтыкты каалайбыз. Анда улуу державалардын, коңшу мамлекеттердин миротворческий силасын киргизсин. Жаштар өлүп атат, аялдар өлүп атат, жигиттер өлүп атат. Бүгүнкү күнгө мына 400дөй адамдар өлүп атат. Туура, туура, туура. Эми, туугандар, давайте мына сөзүмдү угайлы.